Бүгүн Жогорку Кеңештин жалпы жыйынында аймактарды өнүктүрүү, билим берүү мекемелеринин абалы, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын ишмердүүлүгү жана шайлоо системасын өркүндөтүүгө багытталган маанилүү мыйзам долбоорлору каралды. Алдыда парламенттин күн тартибиндеги негизги маселелер тууралуу кеңири айтып беребиз. Эфирде сиздер менен мен Айым Кеңеш кызы. Депутаттар парламент жыйынында аймактардагы көйгөйлөрдү жана табигый кырсыктардын кесепеттерин жоюу маселелерин көтөрүштү. Ошондой эле алар билим берүү мекемелерин оңдоого жетиштүү каражат бөлүү жана капиталдык оңдоо иштери жүрүп жаткан мектептерди жаңы окуу жылына даярдоо маселелерине токтолушту. Бүгүн Жогорку Кеңештин жыйынында депутаттар аймактарды өнүктүрүү жана калктын коопсуздугун камсыздоо маселелерине өзгөчө көңүл бурушту. Эл өкүлдөрү акыркы күндөрү өлкөнүн бир катар аймактарында катталган сел ташкындары жана башка жаратылыш кырсыктарынын кесепеттерин жоюу иштерине кайрылып, жабыркаган жарандарга өз убагында жана жеткиликтүү жардам көрсөтүүнүн маанилүүлүгүн белгилешти. Баткен шаарында свет жок болуп, ошол эле Кадамжай районунда, Баткен районунда селдин жүрүшүнөн улам үйлөрдү каптап, суулар басып, машиналарды агызып кеткен учурлар болуп атат. Ушул боюнча иштерди алып барсаңыздар. Анткени жыл сайын эле бир эле жерлерде ошол селдер жүрүп атат. Нөшөрлөп жааган жаандын айынан Ош шаары аябай чоң сел келип, аябай жабыркап, бүгүнкү күнгө чейин таза суу маселеси аябай көйгөй жаратты. Ошону мен өзгөчө айтып кетким келет. Ушу тиешелүү органдарга тапшырма берип, ушул таза суу маселесин Ош шаарында эртерээк чечпесе, бул маселе ар дайым эле жаан-чачын болгон кезде Ош шаарында таза суу токтоп калат. Көптөгөн айдоо жерлерди, эгиндерди каптап, дыйкандар бир аз чыгымга душар болуп атат. Ошого байланыштуу бир аз аткаруу бийлиги өкмөт тараптан барып акыбалын сурашып атат, бирок жеткиликтүү болбой атат. Бир колдон келишинче бир варианттарды ойлоп, ошо дыйкандарга бир жардам бериш керек болуп атат да. Жыйын учурунда депутат Дастан Бекешев Бишкек мэриясынын шаарды көрктөндүрүү боюнча жүргүзүп жаткан айрым аракеттерин сынга алды. Анын айтымында шаарды көрктөндүрүү иштери жарандардын кызыкчылыгын эске алуу менен жүргүзүлүшү керек. Эл өкүлү биринчи кезекте жашыл аймактарды көбөйтүү, коомдук жайларды өнүктүрүү жана шаар тургундары үчүн ыңгайлуу шарттарды түзүү маселелерине көңүл буруу зарылдырына токтолду. Было бы хорошо, если бы зеленые насаждения высаживали побольше, чтобы красивее было, воздуха чтобы было побольше, чтобы город не был жарким, пыльным, чтоб не был. Наш город очень пыльный и жаркий. Вместо этого взялись в первую очередь за балконы по улице Абдрахману и проспект Манаса. Знаете, там люди очень недовольны. Очень недовольны. Потому что, во-первых, сколько денег они вложили. Сейчас мэрия просто приходит, сносит все и приводит к первоначальному виду. Надо было ландшафтника какого-нибудь или дизайнера нанять, чтобы было красиво, да, все сделать. Аскер кызматчыларынын турак жай менен камсыз болуу маселесине көңүл бурган депутат Улукбек Карбек уулу ипотекалык негизде берилген батирлерди пайдалануу эрежелерин өркүндөтүү боюнча сунуштарын айтты. Ал эми депутат Максат Алымбеков Аламүдүн районунун тургундарынан түшкөн кайрылууларды жеткирип, медициналык мекемелерде бейтаптарды кабыл алуудагы көйгөйлөргө токтолду. Ротация болуп башка шаарга кеткенден кийин бүгүн аскерлер ал жакта ижара акысын төлөөгө аргасыз болот. Бул жактагы мамлекеттик ипотекалык компаниянын ички жоболоруна ылайык алар өзү алган үйдү башка бирөөгө ижарага берүүгө укугу жок да. Ошон үчүн ушуну тез аранын ичинде мамлекеттик ипотекалык компания ички жоболоруна өзгөртүп, мекендештердин ушул ижарага берүү маселесин камсыздап берсин. Минздравдын мурунку жетекчиси бир приказ чыгарыптыр. Ушу Аламүдүн районунун жашоочулары бүгүнкү күндө Кант шаарына барып, больницага көрүнгөн мүмкүнчүлүк болот депчи. Шаар кабыл албай атат. Ошо мисалы келтирсек, мына Байтик же болбосо Ылдыжак, Константиновка, Мраморный бүгүнкү күндө Кантка барып больницага кайрылыш керек болуп атат. Ошону кайра карап чыгып, карап берип койсун. Билим берүү мекемелерин оңдоого жетиштүү каражат качан бөлүнөт? Мындай суроону эл өкүлү Махабат Мавлянова берди. Ал эми депутат Медина Кайрылбекова Таластагы мектепте капиталдык оңдоо иштери кечигип жатканын айтты. Ал окуучулардын билим алуу шарттары үзгүлтүккө учурабашы үчүн тиешелүү мамлекеттик органдар өкчам чара көрүшү керектигин белгилеп, жаңы окуу жылында балдар кайсы жерде окушат деген суроону кабыргасынан койду. Азыркы күндө абдан көп мугалимдер кайрылып атат. Жанагы ремонт иштерине мамлекет тараптан эмнеге акча бөлүнбөйт? Ушул мугалимдер өздөрү азыр сырдоо, актоо, ремонт кылуу иштерин өздөрү тартылып, азыркы күнгө чейин ушундай көйгөй болуп атат да. Ошону карап коюусуну өтүнөт элем.
Айтматов районунда 2 мектеп бар. Бирөөсү Жылдызбек Субанбеков атындагы Кызыл Адыр айылындагы мектеп, жана ошондой эле Көксай айылындагы Анарбек Токтокожоев атындагы мектептерде 2025 жылы ремонт башталган, капиталдык оңдоп түзөө иштери. Ошол иштер дагы эле аягына чыккан жок, токтоп турат. Март айынан баштап Жыйындын жүрүшүндө көтөрүлгөн бардык маселелер боюнча тиешелүү мамлекеттик органдарга протоколдук тапшырмаларды берүү сунушталды. Депутаттар жарандарды түйшө өткөн көйгөйлөрдү өз убагында чечүү үчүн министрликтер жана жергиликтүү бийлик органдары тарабынан конкреттүү чаралар көрүлүшү керектигин белгилешти. Кыргызстанда айыл башчысынын макамын өзгөртүү жанага муниципалдык кызматкер макамын берүү сунушталууда. Бүгүн жогорку кеңештин кезектеги жыйынында жергиликтүү мамлекеттик администрация жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары жөнүндө мыйзам долбоору каралды. Кененирээк кийинки материалда. Жыйында депутат Гүлнара Акимбаева баяндама жасады. Анын айтымында аталган мыйзам долбоору жергиликтүү өз алдынча башкаруу чөйрөсүндөгү тартипти бекемдөө жана мыйзамдарды тактоо максатында даярдалган. Жергиликтүү мамлекеттик администрация жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзам долбоору Жогорку кеңештин 2026 жылдын 4-июнундагы 534-8 сандуу токтоо менен биринчи окууда кабыл алынган. Бардык түзөтүүлөрдү жарым жартылай комитеттин сунуштаган редакциясын эске алуу менен кабыл алуу сунушталууда. Эскерте кетсек, күздөн тартып муниципалдык кызматкерлердин айлыгы көтөрүлө баштайт. Депутаттар айыл башчылары да бул өзгөрүүдөн четте калбай, алардын эмгек акысы жаңы тартипте каралсын деген сунуштарын айтышты. Бизде Ош шаарында Жапалак Төлөкөн деген территориалдык советтер бар да, ошол жерде айыл башчылар бар. Булар жана башка айыл өкмөттөрдүн айыл башчыларынан өзгөчөлөнүп, булар шаардык аймакта жайгашкандыктан алардын айлык акылары өтө төмөн каралып калганда, кандай десем, статусун көтөрүш керекпи, же болбосо ошого карап туруп айлык акыларын дагы бир карап берсеңиздер. Талкуу учурунда айыл башчыларынын эмгек акысын кайсы бюджеттен төлөп берүү маселеси такталды. Жергиликтүү айыл өкмөттөр дотацияда отурат да. Азыр бюджет бөлүнүп калган. Үмүтжан Момунович кандай кыласыз калганын? Бир 50 миллиондо кошумча акча каражаты керек болот экен, аны республикадан бөлүп беребиз, маселе болбойт. 9 айлык мененби же 6 айлык мененби? Эми бул баягы целевой трансферт кылып коебуз, аны сиздерге келебиз буйруса. Ошондой эле эл өкүлдөрү өлкөнүн айрым калктуу конуштарына айыл макамын берүү сунушун көтөрүштү. Ноокат району Кулатов айыл өкмөтүндө Каримберт деген айыл бар. Жашоочулары аз эле, бир 500 эле жашоочу, бирок айыл өкмөттүн борборунан аябай алыс жайгашкан. Булар сиздерге бүт процедурасы менен документтерин жасап, айылдык статус алуу боюнча жиберишкен да, бүт барын. Жибергенге бир көп болуп калды. Ошол маселени сиздер комиссиянын алкагында карап чечесиздер, ошону чечип берсеңиздер. Бизде да ошо Кара Бура районунда, азыркы Айтматов районунда Балыкчы деген айыл статусун берүү боюнча документтер бизге келип түшкөн деп айтылып атат. Ошол боюнча мага маалымат берип койсоңуздар, кагаз жүзүндө. Анан экинчи маселе ушул жерде эме боюнча айткым келип атты. Жана айыл өкмөттөрдүн балансына өткөрүп берилген бала бакчалардын айлык акысы өз убагында берилбей жатканы боюнча буга чейин дагы көтөрүп келгенбиз маселени. Мына азыр дагы ошол жерде иштеген жумушчулар кайрылып атышат. Май айынын айлыгын алыша элекпиз. Уже июнь бүтүп калды депчи. Ошол боюнча да тиешелүү органдардан жооп күтөм мен сиздерден. Бишкек жана Ош шаарларындагы кварталдык комитеттерге да көңүл бурулду. Алардын макамын айыл башчылары менен теңдештирип, эмгек акы төлөө зарылдыгы белгиленди. Бишкек жана Ош шаарлары дагы кварталдык комитеттер калып кетти да. Бүт иштин баарын кылган ошол эле айыл башчыларынын ишин аткарган ушул кварталдык комитеттер айлык акы албайт, коомдук башталышта эле жумуш абдан көп. Бирок айыл жергесинин айыл башчыларынын маселеси чечилип, мына эки чоң шаардагы квартал комитеттерди дагы кошуп койсоңуздар, мына 52-чи беренеге айыл башчысы деген пунктка республикалык маанидеги Бишкек жана Ош шаарлары үчүн ушул кварталдык комитеттерге дагы айлык акыны төлөө менен ушул айыл башчыга теңдештирилип туруп кароону мен сунуштап кетет элем, суранып кетет элем. Жыйындын соңунда мыйзамга киргизилип жаткан өзгөртүүлөр экинчи жана үчүнчү окууда колдоого ээ болду.
Жогорку кеңештин төрагасынын биринчи орун басары Медербек Алиев Беларусь Республикасында өткөн союздук мамлекеттин улуу мурас жалпы келечек аттуу эл аралык форумунда баяндама жасады. Форум улуу ата мекендик согуштун башталганына 85 жыл толушуна карата 2026 жылдын 21-22 июнь күндөрү уюштурулуп, ага бир катар мамлекеттердин парламент өкүлдөрү, коомдук ишмерлер жана эксперттер катышты. Өз сөзүндө Медербек Алиев тарыхый эс тутумду сактоо, тынчтыкты бекемдөө жана келечек муундарга согуштун оор сабактарын жеткирүүнүн маанилүүлүгүн белгиледи. Ошондой эле мамлекеттер ортосундагы достук мамилелерди чыңдоо жана гуманитардык кызматташтыкты өнүктүрүү зарылдыгына токтолду. Парламенттик делегациянын курамында Жогорку кеңештин депутаттары Гуля Кожокулова жана Нилуфар Алимжанова да болду. Форумдун алкагында катышуучулар бир катар жолугушууларды өткөрүп, тарыхый мурастарды сактоо жана эл аралык кызматташтыкты өнүктүрүү маселелерин талкуулашты. Слово для выступления предоставляется первому заместителю председателя Жогорку Кенеш Кыргызской Республики Медербеку Кубанычевичу Алиеву. Пожалуйста. Уважаемые участники форума, дорогие друзья, прежде всего позвольте выразить искреннюю признательность организаторам форума, нашим белорусским и российским друзьям. Я считаю, что память о Великой Отечественной войне, заслуги Советского Союза не должна умаляться и не должна забываться. Уважаемые коллеги, особое значение в этой работе имеет воспитание молодежи. Молодое поколение должно знать не только исторические факты, но и понимать нравственные уроки войны. Память о героизме, стойкости и самоотверженности наших предков должна служить прочной основой для воспитания уважения к истории и ответственности за будущее своих государств. Мы высоко ценим отношения дружбы с Республикой Беларусь, Российской Федерацией и всеми государствами, с которыми нас связывает общая история, взаимное уважение и стремление к созидательному развитию. Уважаемые участники форума, завершая свою речь, склонен считать, что наш священный долг – хранить память о бессмертном подвиге поколения победителей, о тех, кто отдал свои жизни ради свободы и независимости будущих поколений. Низкий поклон. Урматтуу көрүүчүлөр, ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбыз соңуна чыкты. Жогорку кеңеште каралган мыйзам долбоорлору, эл өкүлдөрү көтөргөн демилгелер жана парламенттин ишмердүүлүгүнө байланыштуу соңку жаңылыктар тууралуу кенен маалыматты кеңеш KG расмий сайтынан, ошондой эле биздин YouTube, Instagram, Facebook жана Telegram баракчаларыбыздан алып турсаңыздар болот. Эфирде мен Айым Кеңеш кызы болдум. Кийинки чыгарылыштарда кайрадан жолукканча аман эсен.